Саламатсыздарбы, урматтуу байкелер, достор, туугандар, жактырдыңыздар. Мен Кытайда Куттубектен Кыргызстандагы байкелерге, тууган уруктарга салам. Ушу менден трактор сураган байкелер, мына трактордун базарына келдик. Манча күндөн бери жол жүрүп, заказдарды бүтүрүп дегендей, тигил жактарда баардыгы комбайн, трактор, ушул жактын баардыгы ушул товарлар сатылат, трактор, комбайн. Мына трактор боюнча көптөн бери сураган байкелер, эми айтсаңар болот, кандай товарыңар болсо, эми бири бирден таап берем. Мына тракторуңарды, мынакей, бул жактагылардын баардыгы тракторлор, туугандар. Кичик комбайндар. Кичик тракторлор. Мына Доңфанхун. Доңфанхун жокму? Бар экен го мына жерде. Мына жаңылар экен мына. Кирип карап көрөлүчү. Маякта бар экен Доңфанхун. Мага башы 2 километр дайресин айтат да, ошону. Эң баштан баштап көрүп келем. Мына Хуаша. Мына, туугандар, көрсөңөр, трактордун мына. Мына Доңфан экен. 中国洛阳的904洛阳。 Мына, туугандар, көрүп атканыңар бүтүн Кытайдагы трактор базарлары. 1 миллион. 1 миллион. 这边都是拖拉机。Мына, туугандар, көргөнүңөрдүн баардыгы трактор. Азыр байкелердин талабы боюнча Йото 904, Йотону иштеп атабыз Доңфанхунда. Мынакей баллондору, мына бул баардыгы трактор. Мына, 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 мына. Бүтүн трактор базары. Мынакей, туугандар, ама Йото деген 904 Доңфанхун. Мынакей, мына жерде Доңфанхундукун таптык. Жунго айыл чарбачылык банкесиники, Лоңжи, бүтүн банк өкмөттүн кармагында иштеген. Мынакей, көрдүңөрбү, туугандар, түселфир кылып анадай сатып аткандай. Ана, көрдүңөрбү, түселфир кылып сатып атат бүтүн тракторлор. Мынакей, Доңфанхундуку 904, 98дер бар. Ушул аралык, 5 километр аралыкта бүтүн трактордуку, жолдун эки чети, наркы көз, берки көз такыр. Анан кийин комбайн ала тургандар болсоңор дагы, ар түрдүү дыйканчылык, дары себиш машиналары, экинчи кол жаңылары, баардыгы бар экен, туугандар. Мынакей, чоңдор экен могул. Нималыгы мен талап акам ая. 1500 ооба, 5 тады. Үч трактор. Такыр трактор баскан. Күнгө сатат экен да тракторлор. Ооба, мына, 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 ушул жактын баардыгы трактор базарлар, туугандар, көрсөңөр. Мына, 5 километр такыр трактордуку. Комбайн экен. Комбайн, мына бул комбайн. 94. Комбайндар бар экен мына жерде. Почти. 3公里。到达目的地。这边都是拖拉机。Көрсөңөр. Мында болгон болсо. Мына бул туугандар, байкелер, алдыңкы ирет менен жаман көп сурап кеттиң эле, ушул басаң чөп дабо кыла турган, биз Кытайда дабо дейбиз, силер эмне экенин билбейм. Ушундай техникалык товарларга этияжыбыз бар деп. 你好，老板，可以拍视频不？可以可以。这些东西新的还是二手的？这有新的有有新的也有二手的是吧？对。 Мынакей жаңкы чөптөрдү тайлап, мындай коробка шекилинде чыгара турган машиналар, туугандар, чоң кичик ар кылдары бар. Талабыңар боюнча айтсаңар, ушул жерден бүтүн түрү боюнча таап беребиз. Мына жаңылар дагы бар экен, экинчи колдор дагы бар экен. Эми булардын баардыгын баасын дагы сурайсыңар го канча деп. Ага мээга чама жетпеш, өзүңөр айтсаңар, бирде мындайын алалы деп, же тахминен бааңарды айтсаңар, ошол боюнча мен сүйлөшүп кылып берем. А бул жактакылар болсо жаңыдан, эң функция, жогору функциядакылар, Мыналар жогору функциядакылар. Бүтүн ичинен өзү бир тарап кылып, жаңкы мынагы ороп чыгат мындай. Мынаны көрдүңөр го, аракча мынагы ороп чыгат. Саламатсыздар, урматтуу байкелер, достор, туугандар, жактырдыңыздар. Мен Кытайда Куттубектен, Кыргызстандагы байкелерге, тууган уруктарга салам. Мушу менден трактор сураган байкелер, мына трактордун базарына келдик. Манча күндөн бери жол жүрүп, заказдарды бүтүрүп дегендей. Тигил жактарда баардыгы комбайн, трактор, мушул жактын баардыгы мушул товарлар сатылат, трактор, комбайн. Мына трактор боюнча көптөн бери сураган байкелер, эми айтсаңар болот, кандай товарыңар болсо, эми бири-бирден таап берем мына тракторуңарды. Мынакей бул жактагылардын баардыгы тракторлар, туугандар. Кичик комбайндар. Кичик тракторлар. Мына Донфанхун. Донфанхун жок ма? Бар экен го мына жерде. Мына жаңылар экен мына. Кирип карап көрөлүчү. Маякта бар экен Донфанхун. Мына 2 километр дайресин айдап барат ошону. Эң баштан баштап көрүп келет. Мына Хуаша. Мына туугандар көрсөңөр трактордун. Мына. 中国洛阳的90是洛阳。 Мына туугандар көрүп атканыңар бүтүн Кытайдагы трактор базарлары. 1 миллион. 这边都是拖拉机。 430米后，在 Мына туугандар, 向左前方，当前路口直行。 Көргөнүңөрдүн баардыгы трактор. Азыр байкелердин талабы боюнча Йото 904 Йотону иштеп атабыз Донфанхундо. Мынакей баллондору мына бул. Баардыгы трактор. 过第一个路口。 Мына, мына, мына. Мына, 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 мына. Бүтүн трактор базары. Мынакей туугандар, ама Йото деген 904 Донфанхун. Мынакей. Мажер Донфанхундукун таптык. Жунго айыл чарбачылык банкесиники, Лоңжи бүтүн банк өкмөттүн кармагында иштеген мынакей. Көрдүңөр туугандар, селфер кылып, анадай сатып аткандай, ана көрдүңөрбү, селфер кылып сатып атат бүтүн тракторлар. Мынакей Донфанхундуку 94, 98дер бар. Мушул аралык 5 километр аралыкта бүтүн трактордуку жолдун эки чети наркы өз берки өз такыр. Анан кийин комбайн ала тургандар болсоңор дагы ар түрдүү, дыйканчылык, дары себиш машиналары, экинчи кол жаңылары баардыгы бар экен. Туугандар. Мына чоңдор экен могул. Немалыгы документ талап акам ая. 1500 左前方， Ооба, 这边是大的。 Үч трактор. 向左前方， Такыр трактор калып күнгө сатат экен да трактор. Ооба, так. Мына. Ушул жактын баардыгы трактор базарлар, туугандар, көрсөңөр, мына. 5 километр такыр трактордуку. Комбайн менен. Комбайн. Мына бул комбайн. 9 前 4 方急转弯，请慢一点。前方在十字路口左转，即将经过学校路段。 Комбайндар бар экен могу жерде. Шунгади. 440米后到达目的地。这边都是拖拉机。看көрсөңөр. Мында болгон болсо. Мына бул туугандар, байкелер, алдыңкы ирет менен жаман көп сурап кеттиң эле, ушул басаң чөп дабо кыла турган, биз Кытайда дабо дейбиз, силер эмне экенин билбейм. Ушундай техникалык товарларга этияжыбыз бар деп. 你好，老板，可以拍视频不？可以可以。这些东西新的还是二手的？这有新的有有新的也有二手的是吧？对。 Мынакей жаңкы чөптөрдү тайлап мындай коробка шекилинде чыгара турган машиналар, туугандар, чоң кичик ар кылдары бар. Талабыңар боюнча айтсаңар, ушул жерден бүтүн түрү боюнча таап беребиз. Мына жаңылар дагы бар экен, экинчи колдор дагы бар экен. Эми булардын баардыгын баасын дагы сурайсыңар го канча деп. Ага, мээга чама жетпеш, өзүңөр айтсаңар бирде мындайын алалы деп, же тахминен бааңарды айтсаңар, ошол боюнча мен сүйлөшүп кылып берем. Бул жактакылар болсо жаңыдан эң функция, жогору функциядакылар, э. Мыналар жогору функциядакылар. Бүтүн ичинен өзү бир тарап кылып жаңкы мынагы ороп чыгат мындай. Мынаны көрдүңөр го, аракча мынагы ороп чыгат. Саламатсыздар, туугандар, байкелер. Мына 904 деген ушул трактордун экинчи колун деп сурап атканда эки үч байке болуп атасыңар, ошонун канчанчы жылы керек? Канчанчы жылдын экинчи колу болуш керек? Ошону мага айтып койсоңор. Абдыбайт байке, мынаны көрүп багыңыз, сиз айткан ушул чалма талкалган ушулбу? Кытайда муну биз шуанга дейбиз. Бүтүн чалма эсип, жерлердин топурактарын кыла турган, талкалай турган ушул. Ушул товарбы эмеспи? Ошо сал мен ошондойраак түшүнүп атам да, сиз айткан айтууңуздан топурак талкалайт дегенде эле. Байке, сиз айткан 2,5 метрлиги мына экен. Мына эле хомиян дешип аныгы чыңды шыба. Мына бул аркасындагы экен мынакей. Экинчи кол экен, бирок ушул жердеги өзүнүн баасы 600 доллар экен. Экинчи кол болушко 600 доллар болбогондо 1500-2000 доллар чыга турган оокат да бу. Азыр экинчи кол болушко 600 доллар. Жол акысы эмес, тек гана ошол жердеги эле баасы, байке, э. Мына бул чоңу. Ошол Доңфаң 904кө чатсаңар болот. Анан кийин мына бул кичиктери 1,80 метр, 1,70 метр эле чыга тургандар экен мыналар. 1,90 метр, 2 метрге жакын. 2,50 метрлүгү, 2,5 метрлиги ушул эң чоң экен, ушул чыгат экен. Бунун аркасында мындай дулуктары бар экен. Мына жер чыңдай турган, анан кийин мына үйгаңы менен мына эгистетип бастатып, мына бул. Ушу 600 доллар. Тек товардын өзү. Туугандар, мына бул 2010-жылдын трактору экен. 2010-жылдын, эч кандай мобинги жок дейт. Мобинг болсо текшерип кылып берем деди. 这个没有钥匙吗？ Наверное, 是吧? Трактордо маселе жок экен, тек гана азыраак дөңгөлөктөрүнүн мына жерлери пучулуп кеткен абал бар экен, мына жериндеки дөңгөлөгүн алмаштырбайт экен. Трактордун өзү 6000 доллар экен. Трактордун өзү 6000 доллар. Мынакей. Тогуз төрттөн бирөө, 2010-жылдык экен. Дагы бир 904, мынакей, Доңфанхун. Мынакей. Иштелген жылы 2018, экинчи айдык экен, туугандар, мына. 2018, экинчи ай дейт. Эми туугандар, мына бул 2010-жылдын трактору экен. 2010-жылдын, эч кандай мобинги жок дейт. Мобинг болсо текшерип кылып берем деди. 这个没有钥匙吗？ Наверное, 是吧? Трактордо маселе жок экен, тек гана азыраак дөңгөлөктөрүнүн мына жерлери пучулуп кеткен абал бар экен, мына жериндеки дөңгөлөгүн алмаштырбайт экен. Трактордун өзү 6000 доллар экен. Трактордун өзү 6000 доллар. Мынакей. 94-төн бирөө, 2010-жылдык экен. Дагы бир 94, мынакей, Доңфанхун. Мынакей. Иштелген жылы 2018, экинчи айдык экен, туугандар, мына. 2018, экинчи ай дейт. Эми байке, сиз айткан 2,5 метрлиги мына экен. Мына 后面的是把那个撑的是吧？对对，那个。 Мына бул аркасындагы экен, мынакей. Экинчи кол экен, бирок ушул жердеги өзүнүн баасы 600 доллар экен. Экинчи кол болчу 600 доллар болбогондо 1,5, 2000 доллар чыга турган оокат да бу. Азыр экинчи кол болчу 600 доллар. Жол акысы эмес, тек гана ушул жердеки эле баасы, байке, э? Мына бул чоңу. Ошол Доңфаң 94кө чатсаңар болот. Анан кийин мына бул кичиктери 1 метр 80, 1 метр 70 эле чыга тургандар экен мыналар. 1 метр 90, 2 метрге жакын. 2 метр 50лүгү, 2,5 метрлиги ушул эң чоң экен, ушул чыгат экен. Бунун аркасында мындай дулуктар бар экен. Жер чыңдай турган, анан кийин мына үйгаңы менен мына эгиздетип бастатып, мына бул. Ушу 600 доллар. Тек товардын өзү. Абдыбайт байке, мынаны көрүп багыңыз, сиз айткан ушул чалма талып калган ушулбу? Кытайда муну биз шуанга дейбиз. Бүтүн чалма эсип, жерлердин топурактарын кыла турган, талкалай турган ушул. Ушул товарбы, эмеспи? Ошо мен ошондойраак түшүнүп атам да, сиз айткан айтууңуздан топурак талкалайт дегенде эле. Мынакей, туугандар, маны карагыла. Мына трактор Доңфанхун 2018, экинчи айдыкы, 12 500 доллар. 12 500 доллар мына трактор. Карасаңар болот. Абдыбайт байке, мына сиз айткан трактор, мына Йотонун жанындагы, Кытайда Лево дейбиз. Бул 2020-жыл 12-айдык экен. Заводдон чыккан убакта, бирок немеге иштеген убакта, биз Кытайда жолго чыккан убакытын эсептесек, 2021ге таандуу болот бул машина. Мен кандай көрсөтүш керек? 把门能开可以打开不？能开是吧？门Левонун ичин ачып кирелик азыр. Бир аз топо болуп кетиптир, иштетилбей көп болгочко. Үстүнөн ачыла турган төнчөңү бар экен. Үстү ачылат экен. Контолору бар экен, аркасы кеңири ачылат экен. Мына жердеки кнопкалары толук экен. Ходко салгычтары, гаусу, дису, чуңсу, баардыгы толук экен да бунун. Баардык кнопкасы мынакей. Левонуку. 这个生产日期在哪里，老板？就在那个门那个侧面那块。门儿？对，这个贴着这个操作台这块。这边是吧？不，那里驾驶室里面那个牌，哎。哦，这边。看见没？ Мына сиз айткан Левонуку 2020ныкы, 12-ай. Мына 生产日期 2020, 12-айдык экен. Лево. Баасы 15 600 доллар. Кытайдагы баасы. 2021-жылга таан машина, трактор. Абдубайт байке, мына сиз айткан трактор, мына Йотонун жанындагы, кытайда Лево дейбиз. Бул 2020-жыл 12-айдык экен, заводдон чыккан убакта. Бирок немеге иштеген убакта, биз Кытайда жолго чыккан убакытын эсептесек, 2021ге таандуу болот бул машина. Мен кандай көрсөтүш керек? 把门能可以打开不？能开是吧？门Левонун ичин ачып кирелик азыр. Бир аз топо болуп кетиптир, иштетилбей көп болгочко. Үстүнөн ачыла турган төнчөңү бар экен, үстү ачылат экен, контолору бар экен, аркасы кеңири ачылат экен. Мына жердеки кнопкалары толук экен. Ходко салгычтары, гаусу, дису, чуңсу, баардыгы толук экен да. Бунун баардык кнопкасы мынакей Левонуку. 这个生产日期在哪里，老板？就在那个盘那个侧面那块。门儿。对，这个贴着这个操作台这块。这边是吧？不不不，那里驾驶室里面那个牌，哎。哦，这边。看见哎。 Мына сиз айткан Левонуку 2020ныкы, 12-ай. Мына 生产日期 2020 12-айдык экен. Лево. Баасы 15 600 доллар. Кытайдагы баасы. 2021-жылга таан машина, трактор. Туугандар, мына дагы ушул Россияга чыга турган тракторлор экен. 2016, 15, 16 ма дөңгөлөктөрүн алмаштырыптыр, эми жаңы алдына мына дөңгөлөктү жаңыдан салыптыр. Мынауну. Өзүнүн мурунку дөңгөлөктөрү мынау эле экен. Карасаңар, жапжаң, эч кандай көп упурабаган, жаңы асырап иштетилген тракторлор. 10 000, 10.04 деген, 10.04. Анан кийин 9.4 дегендериңер дагы бар ушул жерде, туугандар. 9.4. Камынкасын алып коюптур, кайра бекитет экен азыр. Туугандар, кичиктер десеңер, кичиктер деле бар мынакей. Мына бул жаңысы экен. Кайсы жылдыкы мынау? 2010, 11. 老板，这是10年的吗？老板，这是10年的吗？2010-жылдын трактору экен мынау. 2010ку жаңы экен, эскирээк экен. 是的，那你那。 Мына, туугандар, көрсөңөр, тракторлор. Мына аяктагы такыр дөңгөлөктөрү, мына карасаңар, трактордун дөңгөлөктөрү бар, запас. Мына бул конок оруп отурган машиналар, комбайндар мынакей. Мынау жаңылар экен, анниңдики төрт гаң экен. Туугандар, мына дагы ушул Россияга чыга турган тракторлор экен. 2016, 15, 16 ма дөңгөлөктөрүн алмаштырыптыр, эми жаңы алдына мына дөңгөлөктү жаңыдан салыптыр. Мынауну. Өзүнүн мурунку дөңгөлөктөрү мынау эле экен. Карасаңар, жапжаң, эч кандай көп упурабаган, жаңы асырап иштетилген тракторлор. 10 000, 10.04 деген, 10.04. Анан кийин 9.4 дегендериңер дагы бар ушул жерде, туугандар. Мына, туугандар, көрсөңөр, мына тракторлорду, мынакей, такыры 6000 доллар. Ушул жердеки баасы 6000 доллар. 6000 долларын алып кетсеңер болот. Кытайда кылбаса 6000 доллар. Калган жол такметін айрым сүйлөшөбүз. Эгер ушуга 6000 долларга заказ ата турган болсоң, азыр сүйлөшөбүз 6000 доллардан. Мынакей. Трактордун абалларын көрсөңөр болот, мынакей трактордун үстүнө чыгып туруп тартып атам мына. 6000 доллар, э? Ката укпадыңар, туура уктуңар. Кытайдагы ушул жерде турган баасы 6000 доллар. Жолак такметін айрым сүйлөшөбүз. Кыргызстан келиш канча деген сурабагыла, Кытайдагы баасын сурасаңар болду. Ушул жердеки баасы азыр 6000 доллар. Мына, туугандар, мынаны карагыла. Мына бул 7000 доллар. Жапжаңы трактор, үч талы бар, туугандар. Мына жаңы трактор, үч талы, бир талы 7000 доллардан. Мына карасаңар. Көрдүңөрбү? Төрт гаң, төрт гаң, 4缸, 4缸。 6点多少马力的这个车？ 50。 Дөңгөлөктөрү жаңкы жер айдаган соко дегендер, мына жерде соколор бар. Акыр жаңы дөңгөлөктөр. 这都二手的还是新的？都是新的，都是没有用过的。哎，都是没用，没用过，但是放在那个没卖掉的，我收库存全给收来了的。 Туугандар, мыналар заводдон чыккандан баштап эч кандай иштетилбей, иштетилип бакпаган экен. Мына тишин карасаң, иштетилбей тура берип, жаанда сал неметип калыптыр, даттап. Бирок алсаңар, жаңы сыр десеңер, жаңыдан сырлап беребиз. Жапжаңы завод аретине келип дамоо кылып туруп. Бул такыр негизинен жаңы заводдон чыккандан бери эч кандай иштетилип бакпагандар экен. Карасаңар, мына завод сыры боюнча сыры түшпөгөндөр мына. Соконун ар түрдүүлөрү бар, үч төрттүктөрү такыр. 三环、四环、三环、四环。你们这是怎么拆车？全部扔乱七八糟放了，哦，拿出来很麻烦的呀，这个。别太费事了，直接乱一块去了。 Туугандар, карасаңар, бул карасаңар, мынакей 2019, 4-айда 2019 чыккан экен. Ошондон бери, чыккандан баштап көп иштеп чыгарылгандан кийин, сатылбагандан кийин тура берип, мына жерде пифа оптомо сатып алгандар. Такыр басылма жаанда тура берип, ичкериде Кытайда көп жаан жаайт, туугандар. Ошол жаандын себебинен мына сырлар түшүп кетиптир, краскалары. Бирок кайра краска берип жаңылап кылсак болот, жаңылары. Анан мынанын гуанзылары алмаштыра турган такыр складка кирип коюптур, жаңы экен. Маларын жаңы сырлап эле гуанзыларын орундаштырып берет, бекитип. Мынакей баягы бир, эки, үч, төрт, беш тиш, алты, беш, 10 тиштүүлөрү бар экен. Үч тиштүү, төрт тиштүү, беш тиштүү, алты тиштүү такыр. Жожогөз экөө да. 这个是4000多，其他就很便宜， Син, син, син. 都不超3000。 Мынакей. Мынакей, туугандар, мына бул бүтүн чоң тракторлордун базасы. Жан жаап кетип жакта. Мына эң акыркы жолу бир көрсөтүп өтөйүн. Мушулар такыр тракторлор, чоң тракторлор. Эмсе кайрылганын эрте көрүшкенче соо саламатта болуңуздар.